Өзбекстан дүйнө чемпионатынын чейрек финалына чыкты. Ооба достор, коңшу Өзбекстандын командасы Миланда өтүп жаткан медиа футбол боюнча тайпалык этаптан өтүп, чейрек финалга чыкты. Анда алгач команда тайпадан Сауд Арабияны жеңип, алгачкы упайларын алса, экинчи оюнда Америка Кошмо Штатына 2-6 эсебинен жеңилип калды. Бул нерседен баардыгы жыйынтык чыгарганга шашып калды. Бирок акыркы мүмкүнчүлүк бар болчу. Анда Өзбекстан медиа командасы күчтүү болмуш Перуга каршы беттештик утуш керек эле. Оюндун алгачкы мүнөттөрүндө Өзбекстан оюнчулары Шахриордун 2 голу жана Джаванын 1 голу менен ишенимдүү жеңишти камсыздап келе жаткан. Тилекке каршы экинчи бөлүмдө өзгөчө оюндар менен түшкөн Перу командасы 2 гол менен эсеп сандарын кыскартууга жетише алды. Эсеп саны 3-2. Негизги убакыт бүтөөрүнө секундалар калганда Перу тарап 2x голго, тактап айтканда, кайсыл команда гол бергизсе дагы 2 голго тете деген эрежени колдонуп 39-мүнөттө гол жаратты дагы 3-4 эсеби менен алдыга өтүп кетти. Эми оюн такыр башка нукка бурулганына, эмне болуп жатканда аң-таң болуп жатканда башка калыс негизги убакытка 2 мүнөт кошту. Акыры Өзбекстан оюнчулары дагы оюн тизгинин колго алып, кайра чабуулун токтотподу. Кудай деген кургалбайт демекчи, 40+2 мүнөт бүтүшүнө 10 секунда калганда Жасур гол киргизип, Өзбекстанды тарыхта биринчи жолу медиа футбол боюнча дүйнө чемпионатынын чейрек финалына алып чыкты. Алар эми ал жакта Колумбия менен уюшат. Кыскасы, Unwanted Boys командасы, тактап айтканда кааланбаган балдарды бүгүнкү күндө Өзбекстан, ал тургай Азия, дүйнө жүзү каалап калды. Анткени мына ушундай керемет оюндарды тартуулап жаткан команда эрте эле чемпионаттан коштошуп кетиши туура эмес. Андыктан бүгүнкү күндө Колумбияда турган болсо, анда жарым финалга чейин жолдомо алышат. Ийгиликтер болсун Unwanted Boys.